Ассаламу алейкум туугандар амансыздарбы саламатсыздарбы көңүл буруңуздар биз бүгін сіздерге сатыла турган абердин ангус бұқаларды көрсетмек көрсөтмөкчүбүз Біз азыр ош облусунун Қарасу суу районуна караштуу келдік. тал айылына жердеге ә, Ағауздың ушул келдік. агабыздын короосуна ушул абердин ангус пародасындағы бұқалар сатыладыген. экен кирип бул букалардын ээси ушул жерде өзү айтып берет өзү суроолорго жооп берет баарын көрсөтүп берет ассалому алейкум амансызбы саламатсызбы ден соолук иштер жакшыбы жакшы рахмат оо канча бука бул жерде жалпы сатыла турганы сатылбаган жалпы канча бука байланып турат бул жерде азыр жалпысынан бир 68-ге жакын бука бар 68-ге жакын бука бар алтымыш сегиз ошонун ичинен бир элүүсүн саталы деп атабыз а элүүсүн саталы деп турасыздар мынаындай чоң букалар дагы байланып турат экен э абердин ангустар қайсылар мына сол тараптагы а могу букалар бул катарынанбы мына ушулар катарынан оң жакта арт жағында бар о нар жақтада да чекеде бар экен эобаооба демек элүү баш абердин ангус породасындағы бұқалар сатылат десек болот болады жакшы абердиндер айтыңызшы бұл абердин ангус породасындағы бұқалар екен Бұлар таза кандуубу же аралашмабы қандай өзі өзіңіз айтыңызшы Бұлар эми қазақстандан алып келінген букалар қазақстандан күзді алып келгенбиз казакстандын ангуст породасындагы деп букалардан келген бұл жерде аулекүл деген породалар дагы бар ақтар актар аулекүл порода аулекилби аулекил андан кейін сметал породаларынан бар аралашма о нарактабы ичинде аралашма ке, қараңыздаршы. демек бұл жерде бір баш аулекүл бар екен қалғаны сементал ал аралашкан анан негизгиси бул абердин ангустары э ошондой болсо негизгиси абердин ангус породасындагы букалар булар таза кандуу болбогону менен баягы канададан келген таза кандуу болбогону менен ошол россиядан келдиби казакстандан келдиби негизи башка букалар менен мындай аргындашкандан пайда болгон эт багытындагы букалар экен да э туура эт багытындагы букалар жакшы булардын жаштары кандай канча жашта Бұлар азыр бир жаштан бир жарым жашка чейинки бардығы баардыгы азыр элүү сатыла турган букалар максимум бир жарым жаш тең а? максимум бир жарым жаш e, ең жашы жастан жаштан өтүп уже так жақшы қанша элүү баш сатасызбы азыр азыр элүү баш саталы деп атабыз мону жактан мына оң жақта да бар екен а? ушулар дагы так бұлар эмне азыр жатып уже Екі эки айдан ашып калды бұлардың жемге киргенине жемге кіргеніне екі айдан ашып А, Бір күндө канча мал чөп саласыздар емнелерді саласыздар Мысалы, азыр сіздердің корооңуздарда сіздердің багууңуздарда Ерте менен Birinci ha. cem bireyiz. Bunlar azı siz tartıp durganlar. Bunlar günüge 3,5 kilogramdan 2 mal 7 kilogram cem cevaçat azı kutu durganlar. Oho. E, Erte menengisinde bide pres yani abette çöp pres Geçinde saman salağız bir jola. Haa. Oşun A, su beres sizler? Su, su e, mal su Suunu e, uçurda 2 mal söyle Ha kışında bir maldan bir ot kambız katı soğukta. Hazır katı soğukta. Mal, hazır 2 malga öt gördük. Saat ha. 11'de üç çarına tört geçeyin. так түшүнүктүү бир катар мен аркасына дагы өтүп көрсөтүп коеюн канчадан дейсиз буларды канчадан сатасыздар мисалы мынабул абердиндер канчадан буларды оптум сүйлөшөбүзбү же бир бирден сүйлөшөбүзбү кандай бирөөгө оптум керек бирөөгө он баш бирөөгө беш баш бирөөгө бир баш дегендей буларга азыр жүз миң деп баа коюп атабыз если көбүрөөктан ала турган болсо же оптум алабыз деп кала турган болсо анда келишилген баада түшүрүп беребиз бул жерде баягайтып кеткендей эле бир жаштан бир жарым жашка чейин чоңдору дагы бар орторактары орторооктары мынабулар мисалгы ортолоктар булар дагы азыр бир топко барып калган эки айдан ашык уже жемде туруп калды эки айдан ашык жемде туруп калды демек дагы бакса бул өтө чоң бука болот этти дадил дел берет ооба булар эт багытындагы атайын эт багытындагы букалар болуп эсептелет буларга дагы бага турган болсо сиз айткандай эле этти жакшы берет жакшы эт берет Еске салайын урматтуу мекендештер урматтуу Тескавар каналының каналынын көрүүчүлөрү абердин ангус породасындагы ет эт багытындагы бойынша айта турган болсок негізі бұл ет багытында анан мунун эти мындай слой слой болот диетический болады, анан даамдуу болот дешет ұшындай. мен интернеттен дагы бір қатар бұл маалыматтарды алып көргім, көрүп турасыздар мына букалар уже тойып жатып мезгілінде келіп келиптирбиз көріп тұрасыздар аябай жакшы багылып жатыптыр Барының ден соолугу жакшыбы баары жакшы жегендери баары жакшы бирдей жейт аппетиттери збер аппетиттери жакшы о бир экөөсүнү жетелеп алып шықсыншы балдарға айтып коеюун сырттан дағы бір кененірек тартып көрөлү жигиттер бир экөөсүнү сыртқа жетелеп алып шыққылашы сырттан дағы нары бері жетелеп көрсетелі азыр сіздерге толық көрсетіп шығайын туғандар булардын баасын уктуңуздар да жүз миң сомдон экен эгер оптум баарын алабыз десеңіздер анда жүз миң сомдон дагы ә, түшүрүп берүү мүмкүнчүлүгү бар экен көрдүңүздөрбү мына тойгонун семиздигин караңыздар мына абердин ангус породасындагы букалары эй туугандар көрүңүздөрчү жигиттер сыртка бир экөөсүн жетелеп алып чыккыла азыр бир экөөсүн көрөлү так мынанда дагы букалар турат көрүп турасыздар мен баарын көрсөткөнгө аракет кылам э жигит ака келиңизчи мына жакта дагы байланып турат бұларды сатасыз ба сатпайсыз ба бұл жерде азыр жети штук бар бұлар да қазақстаннан алып келінген ак баш па бұлар булар деп Ақпаш породасындағы бұлар булар торпок букалар экен э торпок букалар буларда штук бар если келишилген баасы келишип калса бул жетөөнү өзүнчө ценяда өзүнчө бағада келісеміз ошондой кылабыз мына жети баш қазақстаннан келген Ақпаш породасындағы асыл тукум букалар туғандар туугандар көрдүңүздөрбү эми мо наркы беттеги букаларды дагы көрсөткөнгө аракет кылам ага чейин жигиттер сыртка анча мынчасын жетелеп алып чыгып турсун кененирээк жерден дагы бир катар булардын витин походкасын бир катар көрсөтүп коелу жакса сүйлөшөсүздөр мына аберди ангүз жигиттер алып чыкканга чейин мен бул катардагы букаларды дагы сиздерге көрсөтүп коеюн туугандар мына бул көрүп турган чоң букалар азырынча пока сатылбайт экен Бұларды бағып жатат бағып, багып чоңойтуп семіртіп, анан сатат азыр багууда бирок ага чейін мынабул абердиндерди сіздер алып тұрып, алып барып қойыңыздар, бұларды буларды көбөйтүңүздөр туугандар негизи мына ушундай эт багытындагы асыл туқым абердин ангус бұқаларын көбөйтүшүбүз керек көрүп турасыздарбы көбөйтүшүбүз керек мына Бары сеп семіз ден солуғы таза топ томолок букалар абердин ангустар мына көрдүңүздөрбү Бұл абердин ангустун турушу көрүнүшү ә, походкасы өзүнчө эле бир башкача эт багытында семиздигин караңыздар семиздигин мени карашын караңыздар көрүп турасыздарбы мына жактыбы ушул букалар азыр бир экөөбүсүн сыртка алып чыгып жатат аларды сырттан дагы нары бері тартып сіздерге көрсөтүп коем абердин ангус парадасындағы букаларды алыңыздар көбөйтүңүздөр Бұлар дағы біздің чарбада біздің короодо біздің сарайда біздің огороддо же биздин талаада жайлоодо болуға тийиш ушундай букаларды көбөйтүшүбүз керек алыңыздар көбөйтүңүздөр туугандар сиздер дагы бұл бағытта бизнести чарбаны қатырыңыздар. о көрдіңіздер көрдүңүздөрбү бир экөөсүнү мына сыртка жетелеп чыгып жатат азыр сырттан көрсөтөм о Бұлар бук болып қалыптыр да бір жерде тура берип мына қараңыздар. ой ой карагыла ден соолугу таза дедік го ден соолугу таза мына көрүп турасыздарбы туугандар мына абердин ангустар абердин ангустар жыгытып салбаса эле болду эми этият кыл э ой ой этият кыл мына букалар ден соолугу жакшы бекен буларды алыңыздар Бары 100 миң сомдон оптум алсаңыздар бир аз арзаныраактан оптум сатышат бұйырса, келіңіздер, алыңыздар жақса сүйлөшіңіздер. дареги ош облысы қарасу району учкун Малбазардан базардан шығып чыгып келгенде кызыл деген айыл дал ушул жердеги короо сарайга келе бересиздер экрандагы телефон номурларга чалып байланыша бериңиздер көрүшкөнчө